Иранның президенті өзіктік келішімге қол қойған үніктөш өлкөлерге ескерту жасады. Хасан Рохани егер алар мақұлдашудағы міндеттемелерін атқарбаса 7 июльден тарта уран байытуының деңгейін жоғарылатарын жариялады. Бұға ақшы президенті Дональд Трамп дароо кескін жауап қайтарып, абайлап опузалуын ескертті. Кененірек Али Тоқтақұнов айтып береді. Ирандың президенті Хасан Роухани шаршембиде ядролық же болбосо өзөктүк макулдашууга кол коюшкан өлкөлөргө шарт койду. АКШ келишимден чыгып кеткен. Демек сөз калган 5 өлкөгө. Анын ичинде өзгөчө батыштагы Германия, Британия жана Францияга багытталууда. Жетинчи июлдан тарта биз мындай кадамга барабыз. Эгер силер өкүнүч билдиргиңер келсе, азыр жасагыла. Эгер силер коммунике жарыялагыңар келсе, азыр жасагыла. Жетинчи июлдан тарта уран байытуунун деңгээли 3,67% бойдон калбайт. Биз бул милдеттемени аткарбайбыз. Биз чектөөнү өзүбүз үчүн маанилүү, зарыл деген деңгээлге чейин көтөрөбүз. Силер ошондой эле билишиңер керек. Эгер белгиленген убакыт ичинде макулдашуудагы бардык милдеттенмеңерди аткарбасаңар, анда 7 июлдан тарта арак өзөктүк реактору мурдагы иш ыргагына кайтат. 2015 жылы Тегеран өзөктүк программасын кыскартат. Андай болгондо Иранга батыш базарларына чыгууга жол ачылып, экономикалык санкциялар жоюлат деген келишимге АКШ, Франция, Британия, Орусия, Кытай, Германия жана Ирандын өзү кол койгон. Ага ылайык, Иран байытылган урандын көлөмүн 15 жылдын ичинде 300 килограммдан, ал эми уранды байытуунун деңгээлин 3,67% жогорулатпоого тийиш эле. 3,67% деңгээл уранды жарандык максатта пайдаланууга жарайт. Ал эми атомдук курал үчүн уран 90% чейин байытылат. Роуханинин акыркы билдирүүсүнө АКШ президенти Дональд Трамп бир нече сааттан кийин Твиттер аркылуу жооп жолдоду. Анда опузаларды абайлап айт, Иран деп, опузасы өзүн кайра болуп көрбөгөндөй чагып алышы мүмкүндүгүн жазды. Европалык 3 өлкө келишим тарабында болуп келгенин билдирип, Иранды андан чыкпоого үндөп жатышат. 3 июлда Роухани европалыктарга Ирандын экономикасын АКШ санкцияларынан сактап, батыштагы базарларга жол ачууга 60 күн убакыт берген. Ал мөөнөт 7 июлда аяктайт. Ошол эле учурда Роухани европалыктар бул талаптарды аткарса, азыр көрүп жаткан чараларынан Иран бир саатта баш тартып кое аларын белгиледи. Кошмо Штаттардын президенти Дональд Трамп Иран менен түзүлгөн өзөктүк келишимден 2018 жылы чыгып кеткен соң санкцияларды кайра жандаткан. Тегерандын мунай экспортун нөлгө түшүрүү ниетин жашырбай келет. А мунай менен газ Ирандын бюджетинин өзөгүн түзөт. Али Токтокунов, Азаттык.